Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындабыз. Кыргыз Атадан бул чыгарылышта алдыңыздардағы шоколад цветте, достор. Күрөң кашка. Ак жолдон сатууга чыгып турат. Аттын биз сиздерге бир кыскача маалымат жеткизели, эгерде ат жакса, соодалашып, иншалла, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу анда аттын ээси Ак жолдон бир толугураак маалыматын алайын. Соодалашып, баалашып көрүңүздөр, иншалла. Ак жол, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Сайдулла, кандай, жакшысыңбы? Жакшымы? Аттын дени жакшы экен да, ха деди го эмнеге. Ак жол, аттын маалыматын берели, а? Ке, Сайдулла, кандай, жакшысыңбы? Тынчсыңбы? Ке, көрүшөлү. Жакшы, Аллага шүгүр. Иштер жакшыбы? Жакшы. Тынчсыңбы? Тынчсыңбы? Аттын бир квадрат ушу экен да. Өтө күчтүү ат, Сайдулла. Бүгүнкү чыгарылышта Жакшы. ушул ат чыгат. Жаш тууралуу Аттын айталы. жашы 5 жаш. 5 жаш. Ооба, эки асый. Эки асый. Аттын породасына келсек, ат Абакандан келген. А, Абакандан келген. Ооба. Таза орустун жылкысы. Орус жылкысы. Аттын бою 1.65 плюс. 1.65тин үстү чыгып береби? Үстү чыгат. Улагы кандай чыкты негизи? Улакка чабылдыбы? Аттын улагы гарантия, улактагы видеолору бар. Улакта видео бар. Далилдери бар, ооба. Далилдүү видеолор бар. Былтыркы А? жылы, мына былтыркы жылы салынган видеолору бар аттын. Аттын путу, колун, аркаларын тартып кой, Сайдулла, таптаза. Жакындан бир көрсөтөм, достор, сиздерге. Жакындан. Эч жеринде дефекти жок. Жокпу? Тазабы? Таза. Айыбы жокпу? Мындай түз бастырсаң Айыбы болот, жок. аркасын. Сырткы аяктарын бир көрөлү. А, бастырчы. Ана. Ана, достор. Аттын чоңу чыгып атат, иншалла. Жоондугунан 1.70тин тегерегиндегидей. Ат кудай кааласа улакка тизгинде барат, Сайдулла. Какканда жетеби? Какканда жетет. Бир хадесе, а. Так, Тез экен а бирок, а? так. Аттын аяктары жеңилби? Аттын аягы өтө жеңил. Ат мына карасаң, минилбей туруп калган, Сайдулла. О, улак сезондон бери ат минилбей турат. Азыр минип чыкты, мына кара, кичине басканга эле терлеп кетти ат. Аттын кудай кааласа улактагы видеолору бар, ишеничтүү ат. Ишеничтүү. Көрсөтүп берем. Мүнөзү жоош, а? Кармаганда. Аттын мүнөзү кармап неткенге жоош. Жоош. Аттын жашы 5 жаш. Бою 1.65тин үстү чыгат дедиң. 65тин үстү чыгат. Үйүргө кандай экен, үйүргө? Чындыгында үйүргө коюп көрбөдүм. Эми барын бар деп айткан жакшы, анан жок эле нерсени бар дебей. Мына булагы бар. Биз дагы алдык, Сайдулла. Биздин иш ушул го, билесиң эмичи. Аха. Көкүрөк башын көрүңүздөр. Ат мына серьезный ат. Мүчөлөрү келишиптир. Кудай кааласа атты ким алса дагы күйбөйт. Аттын улагына, баардык жерине жооп берем. Кулагына жооп, а? Ооба. Баасын айтайын, бир келиштирип канча дейсиз? Аттын баасы 5500 доллар. 5500 доллар, а? Ооба, доставкаларды кудай кааласа любой жака Соодалашып. уюштуруп беребиз. Баалашып көрөсүздөр, доставкалар уюштурулат, а? Доставкаларды уюштурабыз. Доставкалар болот, а? Доставкалар болот. Акжол, соодаңы берсең. Иншалла, чыгарылыш жыйынтыктайбыз. Аттын кайманаты кандай экен? Кайманаты боец. Боец. Ооба. Кудай кааласа ким алса дагы ушу топтун ортосунда жүрөт. Кулагына жооп, а? Кулагына жооп. Жооп. Мына, достор. Бир кое берем акырында. Ылдый карап. А. Акжол. Кел. Мына, достор. Соодалашып, баалашып көрүңүздөр, иншалла.